саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда оңгер журналисттин үстүнөн болгон соттук териштирүү уланды. Анда ошол бүгүн эксперттер сөз сүйлөп, оңгер журналисттин сөзүндө массалык башаламандыкка чакыруу бар деген чечим чыгарышкан. Бүгүн ошол жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто ошол журналисттердин бирөөсү Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков. Улан мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алгач эле суроо ушул бүгүнкү сот иши кайсыл нерселер менен уланды, кайсыл азыр эмнелер сөз кылынды, кимдер сөз сүйлөдү, эмне жөнүндө сүйлөдү, ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бүгүн 11 журналисттин кезектеги соттук отуруму болуп өттү Ленин райондук сотунда. Бул соттук отурумда соттук эксперттик кызматынын эксперти Улан Сакбаевди суракка алдык. Сурак учурунда ал эксперт айтты, ошол өзүнүн мурдагы берген лингвистикалык корутундусун толук менен колдоп, бул жерде Махабат Тажибек кызынын видео кайрылууларында массалык башаламандыкка чакыруу элементтери жанагындай белгилери бар деп айтты да. Анан кайсыл сөздөрдө ушул массалык башаламандыкка чакыруу бар экен? Бул мындай бир эмне деген сөздөрдөн улам ушундай жыйынтыкка келиптир да эксперттер? Ошол биз ошондой суроолорду бердик, кайсыл эмне негизинде деп. Себеби дегенде баарыбызга белгилүү болгондой, кылмыш жаза кодексинин 278 беренесинде, ошо 11 журналист айыпталып жаткан беренеде, ал жерде зордук зомбулук менен бирөөнүн мүлкүн өрттөп талкалап курал колдонуу менен жана бийлик өкүлдөрүнүн талаптарына жигердүү баш ийбестик деген мындай диспозициясында даана жазылган да. Биз экспертке ошол суроону бергенде Махабат Тажибек кызы видеосунда элдер чыккыла өрттөйбүз, ушундай кыла зордук зомбулукка чакырды беле десек, жок, чакырган жок дейт да. А кайра эле суроодо эмнеден алдык десең, ал айтып атат, видеолорунда эркиндик берилбейт, эркиндик үчүн күрөшүү керек деген жазууга айтып атат да. Ал жазууну биз кайра эле ошол кайчылаш сот отурумунда кайчылаш Тажибек кызы Махабаттан сурак алып атабыз, перекрестный допрос деп коет. Бул сөздү сиз кайдан алдыңыз деле десеңиз, ал айтып атат, айыпталуучу Тажибек кызы Махабат айтып атат, бул сөз деген баарыбызга белгилүү болгон Манас эпосунан алынган, эркиндик үчүн күрөшүү керек деген. Бул менин сөзүм эмес, бул баардык эле кыргыз, мен кыргызмын деген Манас эпосун билген адам билет деп айтты да. Кайра эле ошол учурда ошол эле суроону экспертке бергенде, эксперт айтып атат, эгерде Тажибек кызы Махабат ушул эле сөздү бул Манас эпосунан алынган эле болчу деп койсо, Манас эпосунан цитата дей турган болсо, мындай корутунду чыкпайт болчу деп мындай кайчылаш пикир жаратып койду да бүгүнкү сотто отурумда. Анан бул негизи сиздин мындай адвокаттык пикириңиз боюнча бул канчалык мындай Манас эпосунан кыргыздар жалпы сыймыктанган Манас эпосунан ушул алынган сөз үчүн муну массалык башаламандыкка чакыруу деп баалоо өзү канчалык туура? Сиздер буга каршы кандай бир пикир айтасыздарбы, же болбосо буга каршы эркин экспертизанын жыйынтыктары болобу соттук процессинин жүрүшүндө? Буюрса болот, азыр ошо эркин экспертизанын өндүрүш үстүндө иштеп атабыз. Бизде өтүнүчтөрдү бергенбиз. Ушул эле видеолор боюнча ушул эле эркин экспертизалар өзүнүн бир эркин альтернативдүү бир оюн айтса, ошондо бир сотко дагы бир аягына логикалык жыйынтык чыгарганга, бир баа бергенге жакшы, оңой болот деген ойдобуз. Себеби дегенде бул бүгүнкү эксперт Нурлан Сакбаевдин корутуусунун негизинде сотко чейинки өндүрүш, бул жанагы текшерүү убагында ушул корутуунун негизинде кылмыш иши козголуп атат да. Кылмыш иши козголуп, андан кийин 11 журналист кармалып отурат. Бул эгер бул сөздү жалгыз эле Махабат Тажибек кызы айткан болсо, анда калган 10 журналисттин бул нерседеги ролу кандай баалануда да? Аларды эмне үчүн, же алар да ошол сөздөрдү баары бир сөздү кайталап кайталап айтыптырбы? Жок, алар
Кайтып айткан эмес, барыбызга белгилүү болгондой, бул 278-ci беренесинин масал башалмадыкка чакыруу беренесинин уюштуруучулар катары Махабат Тажибек кызы жана Ак тилек Капаров жүрөт, калгандары көмөк көрсөткөн деп. Эми айыптоо актысын окусак, көмөктү кандай көрсөткөн десек, офис кеңсени алып алышы, бири бирине сунушун берип, ар бир видеодо сунуштар, пикирлерин берип, ошолор көмөк көрсөткөн, видеону тартканга, монтаж кылганга деп эми тергөө органдары ошондой айыпты коюп жатышат да, 11 тең. Бирок өткөн соттук отурумдарда айыпталуучуларды сурап кылганда бул деле эч кандай мындай өзүнүн ордун тапкан жок айыптоо, ошондой деп эсептейм. Себеби дегенде баардыгын сурап кылып чыкканда ал жерде мамлекеттик айыптоочулар суроо берет, биз суроо беребиз, сот өзүнүн да калыс оюн билип, ал да өзүнүн суроосун берди соттук отурумдун алкагында. Анда эч кандай мындай далилденген жок да. Тиешеси бар. Себебинде мен дагы бир жолу айтып кетет элем, булардын аракеттеринде бул коюлуп жаткан 278-ci беренен кылмыштын курамы жок. Бул курамды бүгүнкү соттук отурумдагы Нурлан Сакбаев дагы далилдеп өзү да тастап кетти. Себеби дегенде суроолорго берип атабыз да биз, кандай эмнеге негативдик мындай ой жаратты дейт да, эмне үчүн негативдик болду десек, бул ошол атка минерлер мурунку чиновниктердин баардыгын баягы сындаган үчүн эме болуп калды деп атат да. А сындаган үчүн бизде берене бар да, жарандык тартипте жана мындай беделине шек келтирди, деловой репутация деп бар, ошондой жарандык тартипте каралчу маселе да булчу, эгер ошондой келе турган болсо. Бирок бул жерде биз видеолорду барып карап чыктык, ал жерде Тажибек кызы Махабаттын эч кандай мындай адепсиздик деп жазып жаткандай корутундуда андай сөздөр жок. Адепсиздигине баасы белгилүү, аны уят сөздөр айтып атат, андай нерсе жок. Бул жерде болгону ошол 30 жылдан берки келе жаткан чиновниктерге 1 грамм эме урматым жок деп туруп, ошол баягы коррупциялык схемаларды ашкерелеген үчүн бул ошол жанагындай беделине шек келтирди деп корутунду чыгарып берип атат да эксперт. Анан негизи эле бүгүнкү соттун жүрүшүнө сиз кандай баалайсыз? Бул жерде дагы буга чейинки дагы ошол эле Махабат Тажибек кызы, Азамат, Ак тилек жана Айкенин убактылуу кармоочу жайдан футболкаларын алып алганы, ушундай нерселер жөнүндө да сөз болду. Сиздин ушул убактылуу кармоочу жайда кармалган журналисттер менен өткөн соттук отурумда, бул 5 июль болгон, ошол соттук отурумга кирип чыккан Ак илет бирок сынбайт деген жана кыргыздын макал лакабы жазылган футболкаларды 6 июль күнү киришип камераларынан, бул жерден Азамат Ишенбеков, Ак тилек Капаров, Айке Бейшекеева жана Махабат Тажибек кызынын камераларын, бүт ошо футболкаларын тартып алып коюшкан. Бул факты боюнча биз Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасына кайрылганбыз арыз менен, Кыргыз Республикасынын акыйкатчысына кайрылганбыз жана кинолорго каршы улуттук борборго кайрылганбыз. Бул кайрылуу боюнча азырынча улуттук жана кинолорго каршы борбордун гана кызматкерлери келип, жеринен келип арызын алышып, эмне болгон тиги болду деп келип түшүнүк каттарын алышты. Азырга чейин азырынча башкы прокуратурадан же акыйкатчы аппаратынан эч кандай жооп боло элек азырынча, эми ойлоймун кийинкиде жооп берип калышат деп. Андан сырткары айтып кеткен нерсе, бүгүн 18 июль күнү соттук отурумга Ак тилек Капаров дагы айтып калды, билдирүү кылып, сила в правде деген, күч чындыкта деген футболканы эми орус тилинде кийип чыгып баратсам, ошол жерден кызматкерлер кийдирбей чечип алып башка футболканы кийдиртип алып калышты депчи. Анан суроо туулат экен да бизде. Азыркы учурда юстиция министрлигинин жаза аткаруу кызматынын 21-ci мекемеси, баарыбыз билгендей, СИЗО бирде журналисттер отурган СИЗО бирге тактама, сурама жөнөткөнбүз, запрос. Кайсыл жазуулар бар кийим кийсе болот же болбойт, кыргыздын лакап макал лакаптары менен жазылган кийим кийсе болобу болбойбу деген. Бирок азырынча ал запроско
жооп ала элекмин. Кийинки жооп алганда дагы мен массалык маалымат каражаттарына билдирүү берип коем. Негизи эле өзү мыйзам боюнча канчалык мындай ушундай жазуусу бар кийимдерди кийүү туурабы, туура эмеспи, эмне деген жазуулары бар кийимдерди кийсе болбойт мыйзамга ылайыкчы дегенде, сиз өзүңүз кандай баалайсыз бул аракеттерди? Мен бул аракеттерди мыйзамсыз деп баалаймын, анткени булар алардын мүлкү, булар футболкасы. Эгерде ооба туура булар жабык жанагындай атайын объектте кармалып жатышат, убактылуу кармоо жайында. Бул жерде эми жанагы кесе турган, зыян келтире турган же жанагындай уят, абийсиз, жаман бир жаман нерсеге чакыра турган сөздөр болсо, мен түшүнөт болчумун. Андай болсо бул сөздү кийбей бирөөнүн беделине шек келтирген болсо, бул жерде кыргыздын макалдары аты келет бирок сынбайт деген. Себебинде булар өзүнүн кандай кылса булар өзүнүн бир күрөшүнүн формасы деп эсептейбиз. Себебинде булар жабык мекемеде отурушат, 6 ай болушту, 6 айдын жүзү болду. Ошол эми ошол өзүнүн күрөшүнүн формасы деп эсептейм. Эч кандай бир мыйзамсыз аракеттер кылган жок, жөн эле кыргыздын макалы жазылган кийимди алып барса, кийип чыгып баратса, буларды уже андай мыйзамсыз тартып алды деп эсептейм. Эч кандай мыйзам бузулат болгон эмес, журналисттер тарабынан. Анан негизи эле ошол соттук жүрүштөгү эксперттердин ролун карай турган болсок, биз буга чейин дагы сүйлөшкөнбүз. Эксперттердин ролу, андан кийин Кыргызстанда экспертиза, мамлекеттик экспертиза кандай жүргүзүлөт дегенин ачыктап чыккан эксперттердин улуттук илимдер академиясындагы мурдагы кызматкердин эмне болгонун да көрүп турабыз. Негизи эле сиз экспертиза азыркы учурда ушул жалпы 11 журналистке карата коюлган экспертиза, жасалган экспертизалардын сапатын кандай баалайт элеңиз да? Тилекке каршы акыркы учурда ошол эксперттердин мен эми эксперт эмесмин, бирок юрист катары бул жерден жанагы жөн эле конституциялык укук менен өзүнүн оюн билдирип койгон жарандарга карата алардын сөздөрүнөн тыйым таап туруп, бул массалык башаламандыкка же бийликти басып алууга чакырыктар жасаган деген корутундуларды, бул мен ойлоймун бул мыйзамсыз жана акыркы учурда айткандай элечи сапатсыз деп ойлоймун да. Себебиден эле буга каршы дагы практика жүзүндө көрүп атабыз, альтернативдүү жанагы көз карандысыз экспертизалардын корутундулары чыгып атат. Ара эле ошол негиздүү мыйзам менен негиздүү бул сөздөрдө эч кандай неме болгон эмес депчи, мыйзам бузулар болгон эмес деп. Анан бул жерде дагы соттун жүрүшүндө биз билгенибиз боюнча ар кандай эл аралык көзөмөлдөөчү топтор да отурат. Соттун жүрүшүн карап, алардын кайсы бир баалап атышабы, алардын ой пикири кандай соттун жүрүшү боюнча? Алар менен пикир алышпактырмын, бирок алар деле өзүнүн мындай көз карандысыз пикирлерин айтса керек. Себебинде ар бир соттук отурумда эл аралык уюмдардын өкүлдөрү отурушат, бийликтен улуттар уюмунун өкүлү жана башка мен дагы көп билбейт экенмин, бир 5-6 эл аралык уюмдардын өкүлдөрү мындай ар бир соттук отурумда келип катышып отурушат да. Анан соттун жүрүшү, биз мурда да сөз кылдык эле, бул ирет кандай болду? Жана кайсы бир соттук процесстик мүчүлүштүктөр байкалган жокпу, кетирилген жокпу? Негизи эле журналисттердин сот жүрүшүндө өздөрүн коргоого болгон укуктары канчалык ишке ашырылып атат деп ойлойсуң? Бул журналисттердин кылмыш иши боюнча азырынча укуктары жакшы сакталып атат дейм, бирок бир гана нерседе мен мурда да айтып кеткенмин, бул жанагы толук кандуу каалаган жаран кирип ачык соттук отурумда катышып көрө албагандыгы ошол гана бизди чектөө деп эсептейбиз. Себебинде бул абдан резонанстуу иш, бир эле Кыргызстанда эмес, жана дүйнөлүк коомчулукта массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, эл аралык уюмдар мындай сары эсеп салып күтүп отурушат да, эмне болуп атат, кандай болуп атат депчи. Ушундай соттук отурумдар мен ойлойт элем чоң залдарда ачык онлайн болгондо дагы мындай кандай десем
соттун жүрүшүнүн мындай ачыктыгын мындай түшүндү билдирмек да. Биз азыркы учурда дал кичине келип коюп атат, ал жерде айыпталуучулардын туугандары келет же бир эки адам келет, ошол менен зал толуп калып, бир эле ошол эле маселе болбосо азырынча эч кандай бир мүчүлүштүктөрдү мындай ордон отурда бузуу немелери байкала элек азыр. Ал эми журналисттердин өзү ошол убактылуу кармоо жайында калган 4 журналисттердин өздөрү өздөрүнүн ал жактагы абалын, аларга түзүлгөн шарттарды канчалык мындай укук тармагында мындай жетиштүү деп эсептейт, аларга басым кысым болбой элеби? Себеби дегенде биз билебиз, ошол эми Махабат Тажибек кызы сабоого кабылгандыгын айткан, башка дагы ушундай мыйзамсыз текшерүүлөр болуп, ошол эле жанагы буюмдарын алган деле бул мыйзамсыз болуп эсептелинет да. Андан сырткары дагы азыркы абалдары кандай деп өздөрү кандай баалашат? Азыркы абалы жакшы. Себеби дегенде улуттук жана кыйноолорго каршы борбордун кызматкерлери кирип, андан сырткары деле өзү мекеменин кызматкерлери жакшы эле мамиле кылышат деп айтышты. Жанагы футболкаларды алып койгон учурларды эсептебегенде, ал учурдан тартып дагы айта кетчү нерсе Азамат Ишенбековдун, ал баарыбызга белгилүү болгондой акын импровизатор да, акын көркөм акын деп коет. Ошол футболкаларынан кийин ырларын жазба, тиги жөнүндө ыр жазба деп эми баягы эме айтып атышты да, кыйыр түрдө келишип тинтүү жүргүзүп жана камераларындачы. Муну дагы биз кайрылганбыз улуттук кыйноолор борборуна. Себеби дегенде бул жөнөкөй адам болсого билбейм го, анын акын болгондо, акын баягы өзүнүн ичинен оруштап чыгып турган талантынды чыгарып турбаса кандай бир кыйноолор кабылат деп эсептейм да. Себеби дегенде Азамат Ишенбеков да бул өзүнүн пикирин билдирип айткан, мен ушинтип жазып турбасам болбойт, мындай ойго келген нерселердичи, ырларды бул жерде деле жанагы жогоруда айтып кеткендей, эч кандай мыйзамсыз ырлар эмес бул, жанагы түрмөдөгү немеси, апамды сагындым, мекемди сагындым, ошондой ырларды жазып атса дагы, азыр ушундой жазбай эле койбойсуңбу деп ошондой сөздөр жүрүп атат да. Бул дагы эми ойлойм укуктардын чектөө депчи. Эми ачыктан ачык айтпаса дагы, эми Азамат Ишенбековдун укуктарын чектөө деп эсептеймин. Калган учурда Махабат Тажибек кызы, Айге Бешекева жана Актылек Капаров боюнча дагы жумасына бир жолудан кирип кабар алып, эки жолу кирип кабар алып турабыз. Ал жерде азырынча жанагы жогоруда айткан футболкалардан башка учурларды эсептебегенде, жалпысын алганда абал жакшы эле. Анан дагы бир бардык кишилердин, кыргызстандыктарды кызыктырган суроо бул жерде, бул соттук отурумда ошол негизи бардык эки уюм айтайт десе, жана Темиров Лайф уюмдарынын негиздөөчүлөрүнүн бири Болот Темировдун ролу кандай болот? Ал кандайдыр бир көрсөтмө береби, сотко кандай катышат, ушул тарабы кандай каралды? Себеби дегенде биз билебиз, ал боюнча чечим чыккан, бирок анын бул иштеги ролу барбы же жокпу? Бул иштеги айыптоо актысына биз көз чаптырсак, ал жерде айтып жатат, 11 журналисттин аты аталып, андан сырткары ошо Болот Темиров дагы уюштуруучулардан болгон деп. Бирок анын юридикалык жагын ала турган болсок, баарыбызга белгилүү маалым болгондой, Болот Темировдун иши боюнча ал соттун өкүмү күчүнө кирип, соттун өкүмүнүн негизинде мамлекеттен сыртка чыгарылып салган да. Азыркы учурда ал буяка кире албайт, ошол соттун өкүмүнүн негизинде. Бул жерде ролу кандай дегенде, бул жерде Махабат Тажибек кызы жана өзү иштеп турган Азамат Ишенбеков, Айке Бешекеевнин келгенине бир кармалганда учур дагы, январь айында 2024 жылдын 2-3 ай болгон экен келгенине. Калган кармалган айыпталуучулар болсо 2022 жылы жумуштан кеткен, мурда иштеп кеткен, таанышы болгон. Актылек Капаров мисалы үчүн, ал деле 2023 жылы жумуштан кеткен жай айларына дейин. Бул жерде мынагы Жуманбек Турдалиев, Максат Тажибек уулу, ал Махабаттын иниси болгону байланыштуу эле ошол жерде
жардамдашып жүргөн үчүн кармалып азыркы учурда ошол айыпталчу катары болуп бул кылмыш иши менен өтүп жатат да. Эми мен ойлоймун сот аягынан чыга элек, сот өзүнүн бир баасын берет дегенчи. Буларга себебинде биз буга чейин айыпталуучулардын сурагында баардыгы далилденди, ким кайсы жерде иштеген, ким эмне ролду аткарган, кайсы неме кылган депчи ал жерде. Бирок ошончолук ким эмне ролду аткарган деп сөз айтып атканда дагы булар эч мыйзамсыз бир аракет деп саналат эмес. Ошону баса бердик. Дагы эң акыркы суроо бул, негизи эле соттук иш дагы бир жолу эскертип койсоңуз, кайсы убакытта жыйынтыгы чыгарып үтүлүүдө, сиздердин кандай күтүүңүздөр бар? Сиздер ушул журналисттер менен иштөөдө кайсыл нерселерге таянып буларды актоо аракетин көрмөксүздөр да? Ошол жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Соттун азыркы учурда биз материалдарды иш материалдарын изилдеп жатабыз. Ал жерде 20 том иш материалдарды ал баарын изилдеп чыгыш керек. Азыркы учурда соттук лингвистикалык экспертизанын корутундуларын бирөөсүн, экөөсүн карап чыгып, учурда эксперттерди сурап аткан учур азыркы учурда. Эксперттерден кийин мурда суралбай алган күбөлөр болсо же жанагы ошол иш боюнча тиешеси бар адамдар болсо биз кошумча чакырышыбыз мүмкүн өтүнүч менен сотто. Андан кийин өзүбүздүн жанагы жогоруда айтып кеткендей соттук жанагы көз карандысыз экспертизанын корутуларын ал жана башка 11 журналисттин баягы күнөөсүнү жоктугун далилдеген документтерди тиркеп андан соң жарыш сөзгө өтүп, жарыш сөздөн кийин айыпталуучуларга акыркы сөз берилет, андан кийин сот өзүнүн өкүмүн чыгарат. Бирок убактысы менен ала турган болсок, биз азыркы учурда изилдөө материалдарды изилдөөнүн бир эле гана томун гана изилдеп атабыз, андан 19 том бар. Бул эми шартка жараша болот, кийинки сотто отурумга эксперттер келсе алардын сурагы кандай болот, бир күндө сурап бүтөбүзбү, мүмкүн суроолор жаралып калат, бүгүнкү соттогу отурумга окшоп суроолор жаралып калса дагы кийинки соттогу отурумга мындай чыгып кетиши мүмкүн да. Бул жерде баардыгы убакыт анан ошол соттогу жаралган жагдайларга жараша иш созулат да, эмесичи убактысы. Демек азыр белгисиз э, качан жыйынтык чыгарат? Боюнча бир 5-4 же 5 соттук отурум болушу мүмкүн да, андан да созулуп кетиши мүмкүн. Себеби дене бул жерде иш материалдарында да көптөгөн видео материалдар бар. Айыптоо тарабынан коюлган, эгер мүмкүнчүлүк керек дей турган болсо, ал видеолордун баардыгын биз сот залында көрүп чыгышыбыз керек да. Эмнеде сүйлөгөн, ким эмне сүйлөгөн, кайсы видео, күнөөсү барбы жокпу деп баягы объективдүү ар тараптуу каралыш үчүн сот өзүнүн баасын бериш үчүн ошолорду эгер көрө турган болсок дагы созулуп кетиши мүмкүн соттук отурумдар. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Бишкек шаарынын Ленин райондук сотунда уланып жаткан 11 журналисттин иши жана бүгүнкү эксперттин эркиндик үчүн күрөшүү керек деген сөздүн бул массалык башаламандыкка чакыруу катары баалаган экспертизасынын жыйынтыгы боюнча сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Махабат Тажибек кызынын адвокаты Улан Сейитбеков болду. Улан мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айтыкан кызы. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.